Бүгүн 6 апрель күнгө шаршемби эфирде жаңылыктар кызматы. Облус аймагынан алынган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда Гүлжамал Багышбекова. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардан кыскача. Шамал учуруп кеткен мектептин абалы менен облус жетекчиси Бакытбек Нарбеков жакындан таанышып келди. Бүгүн 7 апрель элдик революцияны эскерүү иш-чаралары өткөрүлдү. Көтөрүлгөн айлыктар кубанган кызматкерлер, эмгек жана социалдык камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлеринин дагы айлыгы жогорулады. Алгач расмий кабарлардан. Президент Садыр Жапаров санариптик көчмөндөр үчүн жагымдуу шарттарды түзүү боюнча тескемеге кол койду. Президенттин басма сөз кызматынан билдиришкендей, мамлекет башчы кол койгон тескемеге ылайык санариптик көчмөндөр үчүн жагымдуу шарттар түзүлөт. Тескеменин максаты жана тапшырмасы Кыргыз Республикасына маалыматтык коммуникациялар технологиялар чөйрөсүндө иштеген заманбап, чыгармачыл жана жогорку квалификациялуу адистерди, инвесторлорду жана ишкерлерди тартуу, жаңы ишканаларды ачуу, инновациялык долбоорлорду жана экономиканын жогорку технологиялык тармактарын өнүктүрүү болуп саналат. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйында эл өкүлдөрү Улуттук телерадио корпорациясы тууралуу мыйзам долбоорун 3-окууда колдоп беришти. КТРКнын макамын улуттукка өзгөртүүгө жалпы 83 депутаттын 77си макул болсо, 6 каршылыгын көрсөттү. Эскерте кетсек, аталган мыйзамды министрлер кабинети демилгелеп, анда КТРКны Улуттук телерадио берүү корпорациясына өзгөртүү, облустук телеканалдарды бириктирүү жана байкоочу кеңешти жоюу сыяктуу өзгөртүүлөр каралган. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен мамлекет башчысынын облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү жана Бишкек менен Ош шаарларынын мэрлери жергиликтүү эл менен жолугушууларды өткөрөт. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. Жолугушуулар өлкө жарандарынын жерлердеги курч көйгөйлөрүн ыкчам кароо, орун алган маселелерди жеринде чечүү максатында өтөт. Бул жолугушуулардын жүрүшүндө көтөрүлгөн бардык маселелердин чечилишин контролдоо президенттин администрациясы тарабынан жүргүзүлөт. Иш-чаралар бекитилген графикке ылайык өткөрүлөт. Кыргыз Республикасынын президентинин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн жана Бишкек, Ош шаарларынын мэрлеринин жолугушууларына бардык кыргызстандыктарды активдүү катышууга чакырабыз деп айтылат билдирүүдө. Биз бүгүнкү күндө графикти иштеп чыкканда ал жерде мөөнөтүн так көрсөтүп атабыз. Өткөрүлүүчү күнүн, анан убактысын, андан сырткары өткөрүлчү жайдын дарегине чейин көрсөтүп атабыз да. Ушул ыйгарымдуу өкүлү жалгыз барбастан тиешелүү мекемелердин жетекчилерин да ошака катыштырууда. Бул деген прокуратуранын өкүлдөрүн, соттун өкүлдөрүн, башка мамлекеттик мекемелердин бүт өкүлдөрүн ошака катыштыртып туруп, анан ошол жеринде маселени чечкенге толук кандуу шарт түзүү. Өлкө тарыхында кара тамга менен жазылып калган Кыргашоолу апрель окуясына быйыл 12 жыл болду. Камкор бийликти кулаткан 2010 жылдын 6 жана 7 апрелиндеги элдин ынтымагы, шейит кеткен эр азаматтар жана маркум Болот Шерниязовдун эрдиги эч качан унутулбайт. Бүгүн Талаш шаарында апрель баатырлары эскерилди. Митинг реквиемге апрель революциясынын катышуучулары облус башчысы Бакытбек Нарбеков жана апрель революциясынын баатыры Койсун Курманалиева катышты. Сөз кабарчыбызда. Кан төгүлгөн апрель окуясы Кишимжан Таштакееваны кыйнап келет. Анын уулу 2010 жылдын 7 апрелинде ырайымсыз бийликтин огунан көз жумган. Андан бери Кишимжан айым апрель революциясында эр азаматтарын жоготкон ата-энелерди жана когалаңдын катышуучуларын чогултуп, баатырларга таазим коомдук бирикмесин түзгөн. Бул күн бардык эле кыргызстандыктар үчүн, анын ичинде таластар, анан биз үчүн абдан чоң мааниге. Бул биздин кыргыз элибиздин соңку жаңы тарыхы деп биз атап келатабыз. Теңсиздикке, туура эмес кылган иштерге үгүлөлүк кылган көптөгөн маселелерге каршы чыгып, анан революция болгон. Бул тарыхта калыш керек, тарыхта калды. Бүгүн апрель революциясынын 12 жылдыгына карата эскерүү иш-чарасы Талаш шаарындагы Сейил бакта өттү. Митинг реквиемге облус башчысы Бакытбек Нарбеков, апрель баатыры Койсун Курманалиева катышып, апрель баатырларынын айкелине гүл чамбарлар коюлду.
Бул тарыхый окуяга баа берилет деп ойлойм. Биз тараптан ар бир тарыхый окуяга бирдей мамиле жасашыбыз абзел. Мамлекет тарабынан да ушундай тапшырмалар берилген. Бүгүн мынакей колубуздан келгенде апрель революциянын катышуучуларына, баатырларына биз колдон келген ушул сый урматты көрсөтүп, ушул белгилүү датаны унуттурбай, тарыхтан өчүрбөй, мынакей биз дагы колдон келген багытта көмөк көрсөтөбүз. Эскерүү зыйнатына апрель революциясынын катышуучулары, мекеме уюмдардын жетекчилери жана коомдук ишмерлер катышты. Баатырларды эскерүүгө арналган иш-чарада Талас шаарынын мэри Аскар Шабданов тарыхта кара тамга менен жазылып калган бул күндүн маанисин чечмелеп, адилеттүүлүк үчүн күрөшкөн эр азаматтарды эскерди. Дагы бир ирет мынакей арабызда ошо күндөр курман болгон баатырлардын жакындары турат. Дагы бир ирет силерге терең таазим жана ал жигиттерибиздин, ал баатырларыбыздын элеси эч убакта өчпөйт деп эсептейм. Жана буйруса Кудай кааласа ошо кыраан жигиттерибиздин тилегин актайбыз деген үмүттөбүз. 7 апрель Кыргызстандын тарыхында кандуу шаршемби катары калды. Бийлик куралсыз элге ок чыгарып 87 киши набыт болгон. 100дөн ашуун адам түрдүү жаракат алган. Элдик көтөрүлүш 6 апрелде Талас шаарында башталып, 7 апрелде Бакиевдин канкор бийлиги кулаган. Талас ушул революциянын алтын бешиги болуп калгандыгы дал ушундай болуп атат. Биз өз жаныбызды аябаздан ошондо ушул эркиндик заманы үчүн, элдин эркиндиги, эртеңки жаштардын келечеги деп күрөшкөн адамдардын бири катарында. Мына азыр мен 79-га келдим. Ошо 12 жыл өтсө мен ал убакта 67-де кезим экен. Анда деле возраст ушундай экен. Элге адилет керек. Эл дайыма чындыкты сүйөт. Эл деп чуркагыла. Ошондо элдин кишиси болосуңар, эл менен бирге болосуңар деп айтмакчымын. Митинг реквиемге апрель революциясынын баатыры Койсун Курманалиева дагы катышты. Ал өз сөзүндө канчалаган өмүрлөр жашы карысы дебей Бакиевдик канкор бийликти алмаштыруу үчүн берилгендигин, энелердин көз жашы төгүлгөндүгүн эскертип, жаркын келечек үчүн шейит кеткен өмүрлөр элдин эсинде түбөлүккө сакталаарын билдирип, баатырларга таазим кылды. Бул тарыхты жараткан баатыр эл, сиздерге мен таазим кылам. Мен өзгөчө баатырларга таазим коомуна дегеле таластыктарга рахмат айткым келет. Энелер ыйлабагыла, балдарыңар тирүү дайым биз менен. Анткени ушундай элиңиздер, журтуңуздар бар, балдардын келечеги бар. Мен ойлойм, мына биздин ошо Талас областында, Кыргыз элинде өнүгүүгө багыт алып, өнүгүү башталды. Ошол өнүгүүдүн арты бир жакшылык менен болуп, Кыргыз эли жакшылыкка баар тапсын. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мындан тышкары бүгүн Талас шаардык көркөм сүрөт музейинде баатырларга таазим аттуу сүрөт көргөзмөсү уюштурулду. Иш-чаранын башкы максаты апрель окуясындагы катаал күндөрдү эске салуу жана анын тарыхый маанисин коомчулукка жеткирүү болуп саналат. Нурсултан Курманбеков, Чыңгыз Бокушев, Талас шаары. Апрель революциясынын курмандыктарын эскерүү Талас мамлекеттик университетинде да өткөрүлдү. Ага карата апрель элдик революциясы, себептери, сабактары жана тарыхый мааниси аттуу илимий практикалык конференция өткөрүлдү. Конференциянын катышуучулары 7 апрелдеги окуяларды баяндаган докладдарын окуп, революцияда курман болгондорго арналган апрель баатырларына таазим аттуу көргөзмө уюштурулду. Илимий конференциядан кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Күмүшай Бокотаеванын уулу Урмат Жолчубек уулу дагы 2010-жылы канкор бийликтин оңунан улам курман болгон. Уулу анда кырчындай 32 жашта гана болгон. Күмүшай Бокотаева баласы Урмат кичинекейинен тайманбас жана боорукер болгонун эстейт. Элдин келечеги үчүн курман болгон уулдардын эрдиги унутулбаса дейт каарманыбыз. Ушу балдар эмне үчүн кетти? Ушу балдар ушу эл үчүн, жер үчүн, ушу кийинки жаштар кыйналбасын, ушу кийинки муундун келечектин баатырдын келечегин ойлоп, элдин келечегин ойлоп, элдин жаркын келечеги үчүн кетти да. Элдик революцияны эскерүүгө карата Талас мамлекеттик университети, Талас шаардык мэриясы жана Аман Токтогулов атындагы Талас облустук китепканасы биргеликте илимий практикалык конференция уюштуруп, апрель баатырларына таазим аттуу көргөзмө коюлду. Биздин максатыбыз ушул апрель элдик революциясынын Кыргызстан мамлекетине тийгизген тарыхый бурулушу, ошол тийгизген таасири тууралуу ушу студенттерге, деги эле жаш муундардын баардыгына ушуну сабак катары калтырып, элибизди ынтымакка чакырып, эл ичиндеги ынтымак ырышкерчиликти чыңдоо.
2010 жылы болгон элдик көтөрүлүшкө быйыл 12 жыл болду. Бул жыл аралыгында Талас облусунда курман болгон баатырлардын апаларынан турган Баатырларга таазим коомдук бирикмеси уюштурулган. Ошондой эле апрель революциясында курман болгондорго арналып чыгарылган акын Арзыкан Момунтаеванын калемине таандык китептерди жайылтууда өз көмөктөрүн көрсөтүшүүдө. Биздин демилгебиз менен Арзыкан Момунтаева акын эжекебиз чыгарганда, ал жерде баардыгы өзүнчө бөлүктөргө бөлүнүп турат. Мындайча айтканда ошо Баатырларга таазим коомдук бирикмеси жөнүндө кичине баягы неме да, ошол жөнүндө тарых деп койсок болот. Биз ошондон бери 12 жылдан бери жүргүзүп келаткан иштерибизди көргөзгөнбүз ал жерге. Эң аягында бизге ошол апрель элдик революциясынын баатырларына кимдер көмөк көрсөткөн, ошоларды биз ардак тактага жазып, аларды чыгарганбыз. Кыргыз эли байыртадан эркиндикти сүйгөн калк экендиги тарых барактарында таасын баяндалат дейт тарых илимдеринин кандидаты Моймол Жусупова. Анын айтымында эгемен Кыргыз эли дагы акыйкатсыз бийликтин мамилесине чыдабай көтөрүлүп чыккан апрель окуясынын тарыхтагы орду чоң экендигин белгилейт. Бул революциянын тарыхый мааниси дегеле элибиздин тарыхта ээлеген орду чоң десек жаңылышпайбыз. Элибиз азаттыкты, бейкучулукту, акыйкатты эңсеген эл экенин далилдеп турат. Өткөн тарыхыбызга кайтсак деле бул акыйкаттыкты эңсеген, тең укуктуулукту эңсеген эл экендигин көптөгөн тарыхый окуялардан биз күбө боло алабыз. Апрель элдик революциясы себептери, сабактары жана тарыхый мааниси аттуу илимий практикалык конференциянын башкы максаты дагы бул тарыхый окуяны унутта калтырбай, мектеп программасынан тартып окутуп, тарбиялоого багытталат. Айжамал Байырбек кызы, Чыңгыз Бокошов, Эркинай Жумабекова, Талас шаары. Теманы улай. 7 апрель элдик революцияны эскерүү иш-чарасы Талас шаардык Атай Огунбаев атындагы балдар музыкалык мектебинде уланды. Маданият кызматкерлери тарабынан даярдалган концерттик программа иш-чаранын катышуучуларына тартууланды. Теманы кабарчыбыз улантат. 7 апрель Кыргыз эли эркиндик, адилеттүүлүк жана мыйзамдуулук үчүн бийликке каршы чыккан тарыхый окуя. Элдик революцияга Таластан 2,5 миңге жакын жаран качкан. Алардын ичинен бир тобу оор жаракат алса, 7 курман болгон. Талас шаарында ошол апрель элдик революциясынын катышуучулары, баатырлары бар. Анын ичинде жаракат алган адамдар да бар. Алардын бардыгы социалдык өнүгүү жана эмгек башкармалыгында каттоодо турат. Булардын бардыгына гуманитардык жардамдар берилип турат. Майыптуулугуна жараша мамлекеттик жөлөк пулдар чегерилген. Ошондой эле көмөк көрсөткөндөрдүн гуманитардык жардамдардын бардык түрүн берүүгө биз көмөктөшүп, өзгөчө көңүл борборунда турушат. Бул иш-чара негизинен ушул Талас шаардык маданият бөлүмүнүн даярдоосу менен жалпы апрель элдик революциясынын катышуучуларына, баатырларына арналган иш-чара болду. Быйыл апрель революциясына 12 жыл болду. 2010 жылдын 7 апрелинде бийликтин жүргүзгөн саясатына макул болбогон карапайым калк көтөрүлүшкө чыгышкан. Кыргызстандын келечеги үчүн курман болгон эр азаматтарды эскерүү жана алардын мекен үчүн кылган эрдиктерин жаш муундарга жеткирүү башкы максат. Бул багытта акындардын жазган китептери да бар. Акын Арзыкан Момунтаева, 7 баатыр, 7 апрель, Тагдырым менен Кыргызстан, Баатырларга таазим аттуу китептери жарык көргөн. Албетте, мен эми ыр жазган кишимин, бирок мында деле ыр сөз аралашып, баягы кандай десем, көргөнүмдү көргөндөй, билгенимди билгендей чагылдырууга аракет кылдым. Ошол жерде биз абдан активдүү катыштык. Бул бир эле жыл же болсо бир эле ай же бир күн эмес. Бул ондогон жылдарда биз башында жүрдүк. Бирок менин көзүм менен көргөн нерселер китепке түштү. Бирок ошол күнкү революция 6-7 деген Талас үчүн бир өзгөчө тарыхта. Ошол күнкү революция бул ондогон, жүздөгөн группалардын, тайпалардын биригиши болду да. Анын себебин айтайын, мынакей, ар ким мен өзүм көргөн нерселеримди чагылдырдым жана уккандарымды факты менен, далил менен чагылдырууга аракет кылдым. Каармандарды чогулттум. Мага ал китепти жазууга жанагы Таластын 9 баласынын атылып калышы. Муну кандай ит аткандай атып коюшту, мына бүгүнкү чейин жооп жок.
Бүгүнкү иш-чарада апрель баатырларынын каармандары сахналаштырылып чагылдырылды. Март айында мектеп окуучулары арасында апрель окуясына байланыштуу көркөм окууга жана дилбаян жазууга сынак жарыяланган. Бүгүн мыкты көркөм окуган жана жогорку деңгээлде жазылган дилбаяндар тандалып алынып, келген конокторго тартууланды. Жыйынтыгында мыктылар тандалып, акчалай сыйлык жана ардак грамоталар менен сыйланды. Биз бул боюнча жалпы Талас облус боюнча билим берүү мекемелерине 26 мартта кат жөнөткөнбүз. Бардык мектептерге биздин катыбыз жетсин деген. Дилбаянды текшерүүдө биз калыстык болсун деп Талас мамлекеттик университетинин мугалимдерин чакырдык. Ошол жакта кандидат эжекелер, тилчи эжекелер келип, ошол жердеги дилбаяндардын бардык Манас району, Кара Бура, Бакай Ата, Талас шаары бардыгын текшеришип, калыс түрүндө өттү. Бардыгы 1-2, 3 орунду. Жаңы өзүңүздөр көргөндөй эле биз ардак грамота менен сыйладык. Ал эми өкүлчүлүк, ыйгарымдуу өкүлчүлүк тарабынан бардык орунга ээ болгон 6 окуучуга акчалай сыйлык берилди. Иш-чаранын жүрүшүндө аткарылган номерлер 12 жыл мурун болгон окуяны эске салды. 90га жакын адам өмүрү кыйылган 7 апрель окуясы элдин эсинде түбөлүккө сакталат. Гулира Нурболотова, Мелис Элебесов, Талас шаары. Бүгүн 7 апрелде курман болгондорду эскерүү иш-чарасы Талас районунда да өткөрүлдү. Белгилүү болгондой, 2010 жылы үй бүлөлүк бийликке каршы апрель революциясы Талас жергесинен башталган. Элдик революцияда 87 эр азамат мекен үчүн шейит кеткен. Бүгүнкү күнгө чейин курман болгон эр азаматтарды эскерүү иш-чаралары үзгүлтүксүз өткөрүлүп келет. Бүгүн Талас районунда курман болгон эр азаматтарды эскерүү иш-чарасы Шаарбек Нурбаев атындагы орто мектебинде окуучулардын катышуусунда белгиленди. Бүгүнкү 7 апрель элдик революция азалуу даңктуу күнүнө арналган салтанаттуу линейкага. Бүгүн 7 апрель революциясына 12 жыл толду. Бул күндүн урматына жерлерде эскерүү иш-чаралары өткөрүлдү. Алгач Шаарбек Нурбаев атындагы орто мектебинин окуучулары апрель окуясында курман болгон баатырлардын жаркын элесине арналган иш-чарасын уюштуруп, Куран окулду. 7 апрель азалуу даңктын күнү деп аталган эскерүү иш-чарасында акыйкатсыз бийликке каршы баатырлардын эрдиги эч качан унутулбай тургандыгы баса белгиленди. Апрель революциясында окко учкан Жолчубек уулу Урматтын элесине арналып, жыл сайын ушул эле мектепте мугалимдердин демилгеси менен окуучулардын катышуусунда атайын эскерүү иш-чарасы өткөрүлүп келет. Бүгүнкү 7 апрель эскерүү кечесинде биз Шаарбек Нурбаев атындагы орто мектебинин окуучулары жыл сайын ушундай салтанаттуу линейка уюштуруп турабыз. Себеп дегенде биздин айылдан да чыккан Жолчубек уулу Урмат деген байкебиз болгон. Биз алар менен сыймыктанабыз жана аларды эч качан унутпайбыз. Аларга таазим. Апрель элдик революциясында эркиндик үчүн курман болгон эр азаматтардын эрдиги эч качан унутулбайт. Мектеп окуучулары жыл сайын атайын баатырлардын эрдигин сахналаштырып эскерип келишет. Таластан чыккан баатырларды эскерүү кечеси өтүп атат. Бул баатырлардын эрдиги биздин жүрөгүбүздө дайыма сакталат. Бизде окуучулар менен бирдикте биз бул эскерүү кечесине дилбаяндар жаздырдык, монологдорду айттырдык, сахналаштырдык. Жана ошондой эле фото альбомдорду жазадык, баатырлар жөнүндө стендтерди чыгардык. Демек, бул баатырлардын элеси биздин жүрөгүбүздө түбөлүк сакталат. Анткени эл үчүн, мекен үчүн курман болушкан. 7 апрель азалуу даңктуу күн деп аталган эскерүү иш-чарасына Долоно айыл өкмөтүнүн башчысы Нурзат Касымов катышып, окуучуларга баатырларды унутпай ар дайым таазим этүү милдети белгиленди. Ошондой эле курман болгон баатырларга арналган спорттук турнирлер өткөрүлөөрүн кошумчалады. 7 апрелде кандай окуя болгон бул тарыхта чоң тамалар менен калат. Бул ушул мунду өчүрүп калбастан азыркы келечектин муундар болгон балдарга ушул Нурбаев атындагы орто мектептин мугалимдери класстык саат, тарбиялык сааттарды дайыма тарыхта калыш үчүн калтырып кетишип атат. Анан именно ушул мектепти өтүп атканын себеби ушул айылдын тургуну Жолчубек уулу Урмат деген бала ошол бийликке каршы чыгып 7 апрель күнү ушул дүйнө менен кош айтышкан. Ошонун элесинде бүгүн ушундай иш-чара уюштуруп атат. Анан бунун этегинде спорттук оюндар бар. Атайын ушул Жолчубек уулу Урматтын атына арналган волейбол турнири болот. Кыргызстандын эркиндиги үчүн жанын курман кылган баатырларыбыздын жаркын элеси дайыма биздин жүрөгүбүздө сакталат. Гүлжамал Багышбекова, Калмурат Меманбеков, Дилек Жоламанов, Талас району. Башка кабарлардан.
29 март күнү Кара-Бура районундагы Төрөкул Айтматов атындагы орто мектебинин чатырын шамал учуруп кеткен. Ушул күнгө чейин мектептин чатыры калыбына келтириле элек. Андыктан жаратылыш кырсыгынан жабыркаган билим уясынын абалы менен кечээ облус башчысы Бакытбек Нарбеков кабар алды. 1984 пайдаланууга берилген Төрөкул Айтматов атындагы орто мектебинде учурда 775 окуучу билим алат. Ушул жылдын 29 март күнү болжолдуу саат 15:30 чамасында катуу шамал болуп, мектептин жыйын залы жана ашканасы жайгашкан бөлүгүнүн чатырын шамал учуруп кеткен. Жаратылыш кырсыгы катталган мектептин абалын жеринен көргөн облус башчысы Бакытбек Нарбеков Шекер айыл өкмөт башчысынын ишмердүүлүгүн сынга алды. Эртең 25 май келет да окууну бүткөндөр болот. Анан жөн эле иштей турган нерсени батыраак бүтүрүңүздөр да. Мындай кармап эле. Акча сурайын десеңиздер, акчаңыздар бар, өзүңүздөр ала албай жатасыздар. Айттык биз да. Канчалык тез болсо Бакытбек Нарбекович тендерди упрощенный кылып 3 күндүккө бергиле да, туурабы? Ошо 3 күндүк болот да. Ситуацияны эске алып. Болот өзү сиздер карап туруп, ошону аз мына жаан жаса ичиде өлөт анан кийин. Суу агып кетсе. Ошондуктан мына акчаңыздар даяр, батыраак күнүгө каттасаңыздар, бир мындай баш көтөргөн жоксуздар да. Мен атайын ушу 29 марттан баштап көрүп аттым, эмне болот экен деп. Билим уясынын кызматкерлери тез арада мектептин чатыры калыбына келтирилсе дешет. Азыркы күндө ошо страховщиктер менен иш алып барышып атат. Бардыгы такталды, өлчөндү, документтик түрдө дайындалып атат. Страховщиктер ошол магазиндер менен келишим менен түзүп эле материалдарын алып ишти баштай бергиле. Документ дайын болгон күнү акчаны которобуз деп. Бүгүн дагы азыр мектепте жүрөт ал компания. Бул бөлүгү 2018 жылы үстү кайра жаңыртылып жабылган. Анткени суу өтүп, үстү эскиргендиктен кайра жаңырткан. Биз да күтүп атабыз, ошол үстүндөгү жараксыз каражаттардын баарын алдык, чогултуп, биз дагы ошол жумуштун башталышы эртерээк болсо экен, жаан чачынга калбаса экен деп отурабыз бүгүнкү күндө. Негизи мектеп 2021 жылы камсыздандырылган. Бүгүнкү күндө мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Талас аймактык башкарманын маалыматында жаратылыш кырсыгынан жабыркаган мектептин бардык чыгымын төлөп бергенге даяр. Бирок азырынча келтирилген чыгым такталган эмес. Чатырдын материалдардын чыгымдарын эсептеп чыгышкан, алар 340 000 сомду түзгөн бүгүнкү күндө. Ал эми ошол 340 000 сомдон тышкары бүгүнкү күндө ошол чатырды кайрадан восстановить этиш үчүн баягы жумушчулар керек, алган материалдардын баары доставкасы керек. Ошол бардык расходторду бүгүнкү күндө айыл өкмөтү бүтүрүп берсе эле биздин мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан толугу менен төлөнүп берилет. Айта кетсек, чатыры жабыркаган мектептин бул тарабы 2018 жылы жаңы ремонттолуп жабылган. Эми 4 жылга жетпей кайрадан чатырын шамал учурган. Бегай Масымбаева, Калмурат Меманбеков, Зина Акматова, Кара-Бура району. Талас району аралык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгында 24 социалдык кызматкер эмгектенет. Алар негизинен калктын аярлуу катмары менен иш алып баргандыктан иши оор жана жоопкерчиликтүү. Бирок жасаган жумушу үчүн арзыбаган каражат алып келишкен. Эми президенттин жарлыгы менен 1 апрелден баштап бул тармактын айлык акылары да жогорулап, эмгектери бааланды. Теманы кабарчыбыз антат. Как поживаете? Спаситель мой. Сыйнатжан Узакова аптасына 2 жолу жалгыз жашаган кары-картаңдардын абалын сурап, камкордук көрүп келет. Каарманыбыздын камкордугунда мындай жалгыз жашаган 10 адам бар. Караганда жалгыз калган аталар менен апалар социалдык кызматкерлерди кучак жайып тосуп алып, алардын келишин чыдамсыздык менен күтүп турушат. Каждый вас жду все время. Довольны вами, этот слов нет. Без вас бы я не смогла даже жить. Сыйнатжан Узакова 30 жылдык эмгек стажы менен 7000 сом айлык алып келген. Ал эми иши жеңил эмес. 1 апрелден баштап анын айлыгы 14000 сомго чейин көтөрүлөт. Бул тармактын кызматкерлеринин ишин баалап, камкордук көргөн өлкө башчысына ыраазычылык билдирет. Ушунчалык сүйүнүп жатабыз. Соц кызматкерлердин айлыгын 100% көбөйтү деп. Мен мурун 7000 алчымын. Азыр эми буюрса 14000 алат болушум керек. Алган ушунча көптөн күткөнбүз ушул айлыктычы. Анан ишибизге ийгилик болсун. Садыр Жапаровка дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, иштей берсин, айлыктарды көбөйтө берсин, ишине ийгилик, эч жамандык көрбөсүн. Мекемеде Сыйнатжан Узакова сыяктуу калктын жардамга муктаж калың катмары менен иштеген 24 социалдык кызматкер бар. Алган маяналары алды 7000 сомду, ал эми айрымдары 5000 сомдон гана алып келишчү.
Сиздер үчүн биздин президентибиз ушул жаңы жарлыкты чыгарып, эмгек акыны 100%ке жогоруп жатат. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен эми социалдык кызматкерлердин айлыгы дээрлик 100%га жогорулатылды. Мындай жагымдуу жаңылыкты бардыгы кубануу менен кабыл алышып, эмгегибиз бааланды дешет. Жалгыз бой, багары көөр жок, пенсионерлер менен иштеп келебиз ушул күнгө чейин. Мүмкүнчүлүгү чектелген 18 жашка чейинки, 18 жаштан кийинки турмуштун оор кырдаалына кабылган үй бүлөлөр менен биздин ишибиздин айлыгыбыз аз болгонуна карабай иштеп жүрдүк, бирок биздин айлыгыбыз аз болсо дагы баягы жумушубуз өзүбүзгө ушундай күч кубат берип жүргөн. Мен өзүм ошо президенттин чогулушуна, жыйынына катышып келдим. Ошол жерден айтылган айлык жөнүндө, маяна жөнүндө болгон ошол жерден элдер отурган катышуучулардын баары толкундануу менен жакшы кабыл алдык, жакшы маанай менен келдик. Бул тармактагы жаш адистердин айлык маанасы жогорулаганга чейин болгону 5000 сомду гана түзчү. Буга карабастан алар өз милдеттерин так аткарып, муктаж адамдарга жардамын аябай келишет. Айлык алган маянабыз аз болчу. Биз буга карабастан иштеп келдик. Адамга жакшы жардамдарды көрсөткөнүбүз бул өзүбүз үчүн сыймык деп ойлойм, соопчулук иш деп ойлойм. Азыркы күндө Садыр Нуркожоевдун жарлыгы чыгып, соц кызматкерлердин айлыгы көбөйүп атат деп айтты. Бул бизди өтө кубандырат. Себеби биздин эмгегибиз бааланды деп ойлойм. Социалдык тармактын жалпы кызматкерлери айлык маяналарынын 100%га жогорулагандыгын угуп, кубануу менен кабыл алышууда. Анткени мынчалык деңгээлге көтөрүлөт деп күтүшкөн эмес. Бул биз үчүн абдан чоң кубаныч болду десем жаңылбайм. Анткени биздин соц кызматкерлеринин эмгеги зор, тынымсыз эмгектенип биздин ушул Талас районунун, Талас шаарынын бардык жарандары менен тыгыз байланышты иш алып барып, көптөгөн милдеттерди аткарып келет. Терең ыраазычылык билдиребиз да. Биз күткөн эмеспиз 100% болот деп. Президенттин бул жарлыгы аталган тармактын кызматкерлерине чоң жоопкерчиликти дартат. Андыктан мындан да жогорку кесипкөйлүк менен иш алып баруу милдети турат. Аткаруу бийлигинин мамлекет Рахат Бейшалиева, Кайнар Ормонов, Урмат Догдурбек уулу, Талаш шаары. Калк саламаттыгына кам көргөн ак халатчандардын айлыгы 50%га көтөрүлдү. Мунун өзү дарыгерлердин ишинин жакшырышына шарт түзөт. Анткени буга чейин дагы үй бүлөлүк дарыгерлердин айлык маянасы 100%га жогорулатылган. Андыктан айлыктары көтөрүлгөн дарыгерлер мээнетибиз акталат экен деп кубанып турган чагы. Теманы кабарчыбыз улантат. Деп тамак ачып кой. Тилиң бери чыгат, тилиң. Деп. Наргиза Талайбек кызы үй бүлөлүк дарыгер болуп 3 жылдан бери эмгектенет. Күнүнө ооруп дарыгерлерден даба издеген бейтаптарды текшерип, алардын сакайып кетишине аракет көрөт. Өткөн жылы Наргизага окшогон үй бүлөлүк дарыгерлердин айлыгы 100%га жогорулаган. Эми дагы 1 апрелден тарта 50%га көбөйгөн айлык алам деп кубанып турган чагы. 1 апрелден баштап президентибиз айлыктарыбызды көбөйтүү деп буйрук келди. Буга чейин дагы күз айында үй бүлөлүк дарыгерлерге 100% көтөрүлгөн, жана башка врачтарга 50% көтөрүлгөн. Эми буйруса апрелден баштап үй бүлөлүк дарыгерлерге дагы жана башка врачтарга дагы 50% көтөрүлдү. Президентибизге рахмат. Негизи Талас облусунда 140тан ашык дарыгер жетишсиз. Андыктан үй бүлөлүк медициналык борборунда иштеген ак халатчандардын түйшүү күч. Таң эртеден кечке чейин кайрылган ар бир жаранга медициналык жардам берип, алардын сакайып кетишине аракет жумшайт. Мамлекеттагы дарыгерлердин эмгегин эске алып, айлык маяналарын жогорулатканы айрыкча элеттеги халатчандарга дем берет. Бүгүнкү күндө медицина тармагына өзгөчө көңүлдөр бурулатканына биз өтө чоң ыраазычылыктарды билдиребиз. Себеби былтыркы жылы дагы биздин үй бүлөлүк дарыгерлердин айлык акылары 100% кошулган, калган адистиктегилерге 50% кошулган айлыктары. Бул дагы мындай бир өздөрүнүн жашоо турмушундагы көңүл көтөрө турган, жумушка өздөрүнүн стимулун көтөрө турган самалык болду деп айтсак болот да. 4 апрель күнү өлкө башчысы Садыр Жапаров социалдык тармактын кызматкерлери менен жолугушканда саламаттыкты сактоо тармагында иштеген медицина кызматкерлеринин айлык маянасы 50%га көбөйгөндүгүн билдирген. Саламаттыкты сактоо тармагынын кызматкерлеринин эмгек акы фондусу орто эсеп менен 50%га жогорулатылды. Бул жерде айлык акылар категориялар үчүн төлөмчү төлөмдөрдү алып салуунун эсебинен жогорулатылат деген кептердин баары чындыкка коошпостугун дароо эле айтып кетейин. Биз категориялар үчүн төлөмдөрдү сактап калтырдык. Маселен,
Сузак районунун номер 15 үй бүлөлүк дарыгерлер тобундагы 32 жылдык стажы бар үй бүлөлүк дарыгер мурда 17 000 сом алып келген болсо, 17 500 сом алып келген болсо, мындан ары ал 25 718 сом ала баштайт. Ысык көл облустук бириккен ооруканасынын 14 жылдык стажы бар медайымы медсестра 1 апрелге чейин 11 000 сом алса, ушул айдан тартып 17 248 сом ала баштайт. Саламаттыкты сактоо кызматкерлеринин айлык маяналарын көбөйүшү тармактын ишин мындан да жакшырышына шарт түзүү менен алыскы аймактарга жаш кадрлардын келишине жол ачат. Бегайма Сымбаева, Кайнар Ормонов, Талаш шаары. Талас районунун Камбүргө спорт комплексинде Бүргө Батырдын жаркын элесине арналган волейбол ойуну боюнча облустук турнир өткөрүлдү. Бул турнирге Талас облустан жана Бишкек шаарынан спортчулар келишкен. Oyun таза өтүш керек, күчтүүлөр утуш керек. Судьялар болсо так бизге оюнду уюштуруп бериш керек. Ошо күчтүүлөрдүн утушуна мен да тилектешмин. Келечекте мына областыбызда ушул спорттун волейбол түрүн мындан ары да өнүктүрүп, ушуга бир басым жасап, келечекте азыр областтын турнири болсо, областтын биринчилиги болсо, ошого да биз районубуздан өзүнчө бир команданы даярдап, областты бирде алып, биринчиликти алып, керек болсо республикага барып, республикада мындай татыктуу оюндарды көрсөтүшүбүз керек да. Ал үчүн тынбастан ушул машыгып, ондай оюндарды калтырбастан өзүбүздүн баягындай мүмкүнчүлүгүбүздү көрсөтүшүбүз керек. Спортсмендердин баардыгы ушу айылдан чыгат. Турнирге жалпы 18 команда келип, волейболчулар 3 залга бөлүнүп оюн көрсөтүштү. Кыргыз Республикасынын президентинин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн аппарат жетекчиси Ырсакын Кулушев өкүлчүлүктүн атынан байге фондусуна 10 000 сом тапшырып, спортчуларга ийгилик каалады. Спорт жагынан Талас областы дайыма биринчиликти бербеген областтардын бири. Мына ошол спортто ар дайым дегеле күчтүүлөр жеңип келген. Мына ошол күчтүүлөрдүн арасына бул жерде калыс жюрилер калыс чечишип, мына ошол биринчиликти жибербеген командалардан болгула деп айтып кетет элем. Губернатордун атынан сиздерге турнирге деп 10 000 сом бердилер. Мына ошону уюштуруучуларга тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Соңку жылдары Талас өрөөнүндө улуттук ат оюндары сыяктуу эле волейбол оюндары байма-бай өткөрүлүп келүүдө. Анткени мамлекет тарабынан спорт менен машыкканга элет жеринде атайын ачык жана жабык спорт комплекстери курулуп, шарттар түзүлүүдө. Кыргызстан боюнча мыкты деген командалар тандалып келүүдө. Ушу командалардын арасынан дагы жакшы жаштардын арасынан өскөнгө жана жаштардын спорт жагын көтөрүүгө демилгебиз абдан чоң болот деген ойдо ушул турнирлерди өткөзүп атабыз. Жылда өтүүчү Камбүргө чоң атабыздын турнири жылда өтүп келет. Ушул турнирге дагы бүгүн дагы ушундай деңгээлде, жакшы деңгээлде турнирлерди өткөнгө абдан салымыбызды кошконго аракет жасоодобуз. Мына эми биздин максатыбыз эмне? Биздин максатыбыз ушу жаштарды спортко тартуу, жанагындай ушу жаман иштерден оолактатуу жана ушу спорттун деңгээлин көтөрүү. Талас облусунда волейболчулар арасында Молдосан, Көксай, Аманбаев, Аксай жана Үчүнчөк командалары алдыңкы сапта келе жатышат. Турнирдин жыйынтыгында Бүргө Батырдын урпактары тарабынан жеңүүчүлөргө кубок, медаль жана баалуу белектер тапшырылды. Орозбек Бейшебаев, Талас району. Ушуну менен биздин кабарчылар тарабынан дайындалган акыркы жаңылыктар соңуна келип жетти. Алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат. Саламат болуңуздар.